Социал-демократтар партиясының құрылтайы өте тұрған мөнет, уламары жылышы, саяси чөйреді артүрді пекерлерді жаратуда. Құрылтай алғаш декабрдың соңына белгіленіп, кейін январға, уақыт жақындағанда февральға жылған. Гичей Қайра Атамбаевтың кеңесшісі Алмаз Усенов жиын апрель айына белгіленгенін айтып шықты. КСДП-нің құрылтайы биыл апрельде өтуші мүмкін. Құрылтайдың күн тәртібі азырынша тақ емес. Партияның жаңы тізмесін түзу жөнінде сөз да жоқ. Партияның жиынында Атамбаевтың талапкерлігі лидерлікке көрсетіліп, аның мұндан арқы саяси қадамдары анықтала тұрғандығы айтылады. Бірок КСДПші Рыскелді Момбеков құрылтайды өткөрүүнүң зарылдығы жоқ. Атамбаев ансыз деле партияның лидері дейт. Ушул эле съезде партиядагы айрым мүчөлөрдүн маселеси да каралат деген маалыматтар бар. Атамбаев акыркы маалымат жыйындарынын биринде съездин чечимине макул эместер партиядан чыгарылат деген. Албетте съезд өткөнчө демократия деген болуш керек. Мен кандидат болом дегендер боло бериш керек. Бирок съезд чечим чыгаргандан кийин, эгерде кандайдыр бир партиянын мүчөсү съезддин чечимин аткарбайм десе, анда ал жанагы устав боюнча, түзүк боюнча кырсатканда партиядан чыгарылыш керек. КСДП-нын саяси кеңешинин мүчөсү, экс-спикер Чыныбай Турсунбековду акыркы кезде партиянын ичинде жактырбагандык орун алып, анын да жаңы тизмеге кирбей калышы мүмкүндүгү айтылууда. Бирок ал жакында эле Атамбаев менен жолукканын, анда Атамбаев аны активдүү иштей берүүгө чакырганын, азаттыкка берген маегинде айтты. Анткени менен анын сөздөрүнүн риторикасы өзгөргөнүн байкоого болот. Партияны кимден тасалайт, эмнеден тасалайт? Партияга өзүнүн мындай жеке көз карашы бар, өз позициясы бар, бирок жалпысынан Кыргызстанда ошол социал-демократиялык принциптерди тутуп, ошол багытта көз карашы бар адамдардан тазалайбы, же мындай өз пикирин айтпай ээчими болуп жүргөн, же кошоматчылардан тазалайбы, же партияны жаманатты кылып уган оор кескилерден тазалайбы, маселе ошондо турат да. Атамбаев былтыр бийликтен кеткенден кийин саясатта калып, партияны жаңылоо менен алектенерин айткан. Жакындан бери жазында парламент тарай тургандыгы, кийинки чакырылышка 70% КСДП-ны алып, Атамбаевдин келерин болжогондор дагы бар. Атамбаев үчүн бийликке келүүнүн эң эле оңой жолу ушул дешет айрымдар. Себеп баштагыдай ассалому алейкум алейкум ассалом жок, баштагыдай кабар алуу жок. Мындай типтеги адамдар жөн калып кала албайт. Баягында улуу урматтуу деген маселе жок. Анан батпай баштайт дагы тездетүүнүн жолун издейт. Тездетүүнүн жолу парламентти таратып кайрадан келүү. Айтпадыбы, азыр курултайды дагы дайындады дейт, ал жерге барып анан өзү баш мүдүр болобу, башкарма болобу же башкы катчы болобу, генералдык секретарь деп айтышып атат. Ошондой болуп келгенден кийин мен партиянын башында болом, бирок биринчи болом деп өтөбү. Деген сөз бул көп нерсеге берилген маалымат. Партиянын башына келсе, тизменин башында шайлоого барат. Мен премьер да болбойм, спикер да болбойм деп айтпадыбы? Туура. Коалициялык көпчүлүктүн башында болот дагы анан жанбаштап жатып, ышкырып чакырып алып көрүнгөндү башкарам деген сөз бул. Эч нерсеге жооп бербейм, ошонун башында болом. Парламент тарайт дегенге айрымдар эч кандай негиз да, саясий максат да жоктугун айтып, жаңы бийлик таратууга барбайт дешет. Эгерде тарай турган болсо, өлкөдө саясий опурталдуу кырдаал түзүлүү коркунучу туулат, дейт экс-министр Марат Кайыпов. Ар бир шайлоо бул өзүнчө стресс, саясий стресс, саясий риск. Мисалы үчүн, ким гарант болуп, кепил болуп бере алат? Ошол эле бийликтин партиялары кайда бийликке келер? Кепил болуп бериш кыйын. Экинчиден, ар бир шайлоонун жыйынтыгы менен ар бир өлкөдө, ошол шайлоо болуп аткан өлкөдө саясий опурталдуулук пайда болушу мүмкүн, саясий туруксуздук пайда болушу мүмкүн. Ошон үчүн мен ойлойм, азыркы бийликке парламентти таркатып, жаңы шайлоо жарыялагандын муктаждыгы жок. Айрым серепчилердин айтканы боюнча парламентте азыр таратып шайлоого барууга КСДП-нын да чама чаркы жетпейт. Эгер азыр шайлоо болсо КСДП утулат дешет алар. Ал эми Атамбаевдин акыркы маалымат жыйынында айткан номер биринчи болуп кала берем дегени анын оюнан кетпеген кыялы. На выборы, конечно, я не собираюсь потом стать там председателем парламента или правительства или даже депутатом, но номером один возможно я буду, потому что я убедился
вот сейчас, когда объезжал страну, что люди мне верят. И тем более я сейчас хочу сам подобрать состав социал-демократов. Он мне, в прошлый раз я не особо вникал, о чем иногда, не иногда, а часто жалею. То есть парламент, конечно же, должен быть другой, и социал-демократы там должны показать пример. Партияның съезінен улам ары жылдырлышы, балким Атамбаевке керектүү кворум чогулбай, ошон үчүн жылып жаткан болбосун дегенде ой кетет.